Анданда кызыктуу суроолор, укмуштуу атмосфера. Сайтыбыздын колдонуучулары тарабынан жөнөтүлгөн суроолор ага коногубуздун кызыктуу жоопторо болуп жатты. Айрым суроолор каарманыбыздын жүзүнө күлкү тартууласа, кай бирде суроо узаткандар аны таң калтырууга дейри барышты. Мисалы Жаку деген колдонуучубуз казак композитору Алтынбек Корозбаев Музарт менен концертке келип, бегиним батыр экен. Болбосо уулум мага окшогон, мен дага окшоном. Кара аяр көзүнө карай албайт томсором. Эрчитип эми жүрөсүң уулуңду сен мага окшогон деп, келин баладан коркпой ыр жазып салды деген эле. Чын эле Фарида жеңе ушулардан соң дегиле Борбеевдин шедеврлигинен эмне дейт бол деген. Же сиздин бул деген чыгармада деген сөзүңүзгө муюп отуруп калабы деп жазган. Мага окшогон, мен да ага окшонон. Алтынбек Корозбаев өзү деле батыр экен. Жеңе өздөн коркпой эле ушуларды өзү казакча ырдап жүрөт азыр Казакстанда. Анан кийин баягы бул деген чыгармада деп койсо, Фариданын жана тишени отуруп калабы дегендей суроосуна кандай деп жооп берсем, мен албетте бардык эле нерсеге бардыгын эле мындай туура түз мамиле кылат, бардыгын эле ой кокуй бул чыгармаңдар деп айтат дегенде мен алысмын. Албетте баягы аял кишини чынын айтканда эч көндүрө албайт кезиң бул чыгарма да деген сөзгөчү. Албетте суроолор пайда болот. Бул эмне жөн эле чыкты беле, ал бул мындай бардыгын териштирип бүтмөйүнчө мындайча айтканда жан тынбайт да. Мына ушуну айтайын дегем, ал деле адам, ал деле бир убакта кызганса керек, ошон үчүн жубайы таарынбайбы дептир да. Кээ бирсе таарынып, анан кийин мен түшүндүргөндөн кийин анан таарынышы жазылат да. Перика деген колдонуучубуз жазыптыр. Эмне үчүн аялыңыз кесипке чыкпайт? Аны да көрбөйсүз керек деп. Эми мен аялым гезитке чыкчудай, ал ырч эмес, ал бир чыгармачылык иш эмес, ал бир популярдуу адам. Ошондуктан ал менин жеке жашоом, мен ал өзүм үй бүлөмдү деги эле бул эме жакка аралаштыргым келбейт. Анан баягы көрүп жүрөбүз да, баягы кээ бир артисттер баягы аты чыккандан кийин тайне таятасына чейин алып келип туруп гезиттерге чыгарып, телевизорлорго чыгарып алып анан мен ошондойлорду туура эмес көрөм. Бул менин жеке оюм да, мен бирөөгө мындай багыштагым байлап эме кылгым келбейт. Ошон үчүн менин жашоом үй бүлөмдө жеке жашоом, бул менин жашоом. Ал эми сахнадагы Бекбербиев, ал өзүнчө Бекбербиев. Ошон үчүн Бекбербиев менин жашоомо кийлешпесин деп айтат элем да. Перика деген колдонуучубуз жазыптыр. Алыстан караганда эч кимди теңге албаган адамдай көрүнөт экенсиз дейт. Үйүңүздө да балдарыңызды жана жубайыңызды урушуп койчу жайыңыз бар болсо керек дейт. Мен ойлойм, колунан келишинче туура тарбия бердим, кербес деп катуу айттым, кербес деп баягы чымчып коюп дегендей. Мен ойлойм, бала деген ошондой тарбиялаш керек. Мен өзүмдүн түшүнүгүм боюнча жеткен акылым, мен атамдан алган тарбиям ошондой болгон да. Анан эми бирөөнү теңине албагандай болуп көрүнгөнүм боюнча мен дагы айтып кетем, мен өзүм кыялым, мүнөзүм ошондой. Бул нерсени мен көп жылдардан бери айтып келем. Өзүм менин кыялымды, эмемди билиш үчүн менин жакындарымдан сураш керек да, мен өзүмө айтып барышым керек. Мен мындаймын, тигиндеймин деп айтканды да жаман көрөм. Ошон үчүн мен айтарым бир гана нерсе, ошо сайпан эмесмин, кыстек эмесмин, жарымын кыздарга окшоп жана антип сүйлөгөндөрдү, балдарды даже жаман көрөм. Жигит болгондон кийин толук арча чайнап тоо булагынан ичип жүргөн балдардай ошондой баягы карсылдаган кыргыз дегенде жанын бере турган жигиттер дем болуш керек деп ойлойм. Анан кийин мен походкам бирөөгө жакпаса, сүйлөгөн манерам бирөөгө жакпаса, мен бул менин проблемам эмес, ошо кишилердин өздөрүнүн проблемасы. Мен буга көңүл да бурбайм бул маселеге. Эми тоготпой коюш, мен мисалы үчүн сөзсүз түрдө баардыгын тогото турганга мен милдеттенме алган эмесмин. Мисалы үчүн мен бирөөнү эмне мени тоготпойсуң деп мен капа болбойм ага.
Мисал үчүн менчи. Мисал үчүн көчөдө бирөө кетип атса, ал мени эмнеге тоготпойт деп мен сөз да кылбайм. Эгер де мен кыйын болсом, тоготпос ошондой эле кыйын болсом, ал кыйындыгым өзүмө, ал мен өзүм менен кетет, өзүм менен калат деген. Анан эркек киши сөзсүз сөгүнүп сүйлөшү керекпи? Дегеним сизди аябай сөгүнүп сүйлөйт деп уккам дейт. Сөгүнүп сүйлөйм керектүү жерденчи. Мен айтып атпайм, мен тарбиям, жаш кезимен өскөн жерим, чөйрөм ошондой болуп чоңолгон. Мен баягы абдан маданияттуу бир ак сөөктөрдүн арасында бир галстук тагынып алган жерде чоңойгон эмесмин. Эми бул балким менин баягы кемчилдигим болсо керек, ошо сөгүнүп ошондой болгончу. Албетте азыр аракет кылам, өзүм ошондой болуп баягы сөгүнбөй жүргөнгө, мындай өзүмдү маданияттуу кылганга, албетте тартып түзөлүп дегендей, албетте жанагы бир эмоционалдуу убактар болуп калганда дагы карман албай калып бергиси сөгүнүлгөн кездер да болуп калат. Бирок ушул жашка келип ушунча сахнада жүрүп, сахнада бир сөгүнгөн жокмун. Мисалы үчүн ата энемдин алдында сөгүнбөйм, ошо мактана турган жерлерим ошол да. Б. Гүлнара деген атасы, бул жашоодо эмнени уттуңуз да эмнени уттурдуңуз дейт, арманыңыз барбы дейт. Мен бир ырым бар да, 27 жашында жазгам. Жаштык жөнүндө, ай жаштык, жаштык ай дегенчи. Ошондо мындай деген сөздөр бар да, бул ырды мен азыр ырдасам деле актуалдуу да мен үчүн. Жыгылдым, сүзүлдүм, жыдыдым, көп күйдүм, чыйралдым сенден жаштык ай, ойнодум, көп күлдүм, ойлонбой көп жүрдүм, арман жок сенде жаштык ай деген. Ошондо ушул сөз мен дагы эле тайбайм. Менде жаштыгымда эч кандай арман жок, калган жок. Армандуумун десем кесир болуп калат, антпешим керек деп ойлойм. Кудайга шүгүр, ошол ырда айтылгандай, жакшысын жакшыдай, жаманын жамандай көрдүк. Эми утканым үй бүлө күтүп, бала акыра күтүп, жоро жолдош күтүп, бир тууган күтүп дегендей, уттурган жактарман эми ырчы болуп уттурганым бир гана ушул эркиндигимди уттурдум да. Мисалы үчүн жөнөкөй карапайым элдерге окшоп көчөдө эркин баса албайм, эркин базарга бара албайм, дүкөнгө бара албайм, ошол эле мончого бара албайм дегендей. Албетте бара берсең болот, баягы эркин жүрө албайсың да, сен баардыгы карай берет, келип тийишип унчук, баягы сүрөткө тартабыз деп автограф сурагандан сырткары унчукпай койсо деле баардыгы баары бир көңүл сен тарап боло берет. Ошонун баардыгы баягы эми кийин убакыт өткөндөн кийин көнүп каласың буга делечи, бирок ошентсе дагы мен ойлойм ушул эркиндигимди мен уттурдум деп ойлойм да. Көрсө менде эркиндик ошо 20 жашыма чейин эле болуп тур да, ошондо да жакшы 10 жашымдарда чыгып алганда таптакыр эле эркиндикти көрбөй. 20 жашыңызда жаку деген колдонушубуз Бекбайке аккордеон Чалкынай Нарбаева аккордеонум менин байлыгым деп жүрөт. Сиз үчүн аккордеон эмне дейт? Мен ойлойм аккордеонум менин досум деп ойлойм. Кандай досум болсо дагы эң көп сүйлөшкөн досум, көп кучактаган досум аккордеон да меники. Мадан Бекешбаев деген колдонушубуз жазды. Сиздин ырларыңыздын көпчүлүгү кыздарга арналып жазылган дейт. Жамиля, Ханзада, Эркинай жана башка ушундай сыяктуу дейт. Ошонун себеби эмнеде? Же сиз көрүп таанышкан эле кызга ыр арнап жаза бересизби деп? Эми бул суроого мен тамаша иретинде ар дайым жооп берип келатам. Ырларыңыздын көбү кыздаргабы дегенде мен ар дайым айтам, кыздарга жазбагандан кийин эркектерге жазмак болом. Акылбай, топчубай анан билесиң. Эми мен өзүм эркек экен, кыздарга жазам да. Мындай тескери эмеге, мындайча айтканда противоположный полго жазасың да. Это бул бир. Экинчиден бул баягы жүрөктүн ыры, анан кулактын ыры бар да. Бул баягы ырлардын өзүнүн, ар бир ырдын өзүнүн образы бар, өзүнүн мүнөзү бар, өзүнүн өмүр жолу бар, өзүнүн тагдыры бар дегенде. Ошон үчүн
баягы булырды бир Эркинай деп жаздыңбы мисалы үчүн? Калган ырларын деле Эркинай 1, Эркинай 2, Эркинай 100, Эркинай 200 деп кетип берсем болот эле да. Жок, андай эмес, эми баягы бул публика үчүн, эл үчүн баягы жазылган ырлар. Албетте кыздын аты өзгөргөндөн кийин бул ыр демек башка кыз жөнүндө, башка эме жөнүндө деп баягы угармандын дагы ою бурулат да. Төлөн Труиш деген Кытай жергесинен этнокыргыздар кыргыздар скетч жазган экен да ошо. Сизге баягы айтылган сындарга кандай карайсыз, артыңыздан иштеген? Сындар ушагайыңдар дегенге. Эми мен чыгармачылык жолунда көп эле ушактар болду мен жөнүндө. Өлүп калыптыр, атып кетиптир деп да жүрдү. Тилин кезип кетиптир деп да жүрүштү. Анан ага деле көнүп каласың. Чыгармачылыгыңдын келечегин ойлосоң баягы сынды туура кабыл алып ошонун үстүндө иштеп келишиң керек да жылдан жылга. Жакын арада эле бир гезиттерден ушундай сынчылар айтып кетишти да мен ошолорго айтарым бекинеге биздин ырыбызга оон жазбайт деп терикпей тескерисинче жакшы жакшы ырлардан оонго ылайык ырлардан жаза бериш керек. Акындарга айтарым ушул, мен болбосом башка оончулар жазат. Так, Мика деген колдонуучубуз жазыптыр. Бек ырчы, бек бажыканачы, бек актер, бек ата, бек уул, бек кайната, бек дагы ким дептир? Мен эми спортчу деп айтылса болот. Мисалы үчүн да мен патриот деп койсо болот. Мени да мисалы үчүн айтканда жөн эле толук жигит деп койсо болот да. Мисалы үчүн жана жигит айтып атпайбы, жөнөкөй болуш керек, анан мындай тиңдей, мындай болуш керек, анан кийин депчи. Мен мисалы үчүн кээ бирлерге окшоп сайпана кыстеке болуп мисалы үчүн айткан сөзүнөн дайын жок, баягы балдарга окшоп жүргүм келбейт, жарым кыз балдарга окшоп жүргүм келбейт. Анан кийин мени жөнүндө элде кийин кандай сөз калса калсын, мен өзүм ошо толук мүнөзүм менен ошо токтогулдун суусун ичип чоңойгон баламын, ошол токтогулдук жигит катары кандай болсом ошондой кала бермекчимин да. Максат 21 деген колдонуучубуз мурутуңуздун канча жылдык өмүрү бар дейт, негизи сиздин мурутуңузду жок көрө элекмин дейт. Мурутумдун бул мурутумду мен эч идеализировать этпейм. Мен мурутка байланмашым керек, мурут мага байланыш керек болду. Жаш кезинде канча жылдык тарыпка деп жооп бере элеңиз ошондо. Мен жаш кезинен эле кичине мойло чыккандан баштап эле коем. Армиядан дагы коюп жүрдүм. Аякта баягы көбүнчө армиядан коюп калган окшойт, анткени аякта койдурбайт да мурутту. Анан мурут койсоң сен кыйындай кыйын болосуң да эгер армияда ушундай да. Сен мурутуң ал баардыгыныкы алынат, анан сеники алынбаса бул кыйма экен деп айтат. Ошон үчүн мен аяктан ушуяктан жүрүп көбүнчө мурут коюп армияда кийин ошо боюнча мурутчан бала болуп калдым окшойт. Кийинки колдонуучубуз пассионар 21 дейт, күйөө балаңызды сынап көрдүңүзбү дейт. Ал менин сынагыман өтпөй, кызымдын сынагынан өтүш керек. Өтүптүр, азыр экөө бактылуу жашап атышат. Эмнеге сынашым керек? Мен анын атасы болом да, мен сынчы эмесмин да. Ушул эле колдонуучубуздун экинчи суроосу, сизди билят боюнча шоу чөйрөдө чемпион экениңизди билем. Убакыт таппайсызбы, сиз менен бир күн сынашкым келет дептир. Азыр кийинки убактарда билят деле ойногонго убактым жок. Ошон үчүн кийин убакыт болсо мелдешип ойнойбуз. Мелдешип ойногондон эч качпайм. Кыргызстанда Камбек Сагынбаевден башкадан албетте тамаша. Ушул Мөндүр деген колдонуучубуздун экинчи эле суроосу акыркы жолу качан көзүңүзгө жаш алдыңыз дейт. Бир ушул 6-5-6 класстардан кийин
дардан бери ыйлабайм. Мисалы үчүн багы жакындарым жоготкандыгына ыйлап эме болуп калбасам албетте. Ошондо да мисалы үчүн жакында атам өлгөндө ыйладым. Бирок ошондо да элге көрсөтпө, өзүм жакындарыма көрсөтпө, өзүнчө багы ыйладым да. Анткени багы үйдүн эң уулусу болуп ата ордуна ата болуп калып атсаң, анан кийин мен да ошентип шолокто эзилип турсам болбойт болуш керек деп ойлоп, ошон үчүн элдин көбүнчө белди бекем бууп турдук. Бирок мен ойлойм, жигит болгондон кийин көз жашыңды көрсөтпөш керек деп ойлойм да. Кээ бирлер тескерисинче айтат, баягы жүрөгү таш адамдар гана ыйлабайт депчи. Анан кийин ошондой досторум менен мен талашпай берем да, тескерисинче көрсөтпөш керек деп. Кээ бир досторум бар, мен индийский кинону көрүп атып эле ыйлай беришет да. Анан албетте жакшы спектакльдерге барсаң, бир жакшы кино көрсөң баягы муунуңа келе түшөт да. Бул деген таптакыр эле муунума да эч нерсе келбейт, мен ушундай ташмын деген туура эмес. Бирок ошону баягы мындайча айтканда контролдоп жигит болгондон кийин бышактап ыйлай бербей бекемирээк болуш керек деп ойлойм да. Алоке деген колдонуучубуз экен. Сизди төөгуш багат деп уккам, короогуңузда канча төөгушуңуз бар? Бул бизнеспи? Эмне болуп кызыгып калдыңыз төөгушка дейт? Мен төөгушум бар экен, токтоболдор эле билет болуш керек, токтоболдук экен демек. Балким токтоболдук. Төөгуштарым токтоголдо бар. Эми ал баягы мындайча айтканда биздин үй бүлөнүн мындайча айтканда бизнеси, бизнес деле болуп мындай жарытпаган нерсе, ал баягы мындай кызыккан гана адамдар үчүн. Азыр биздин Кыргызстанда анын жумурткасына кызыгып артынан кубалагандар, же болбосо этин издеп жегендер деле аз. Ошон үчүн бул мындай өзүм кызыгып жүргөм, башынан эле Кыргызстанга биринчи төөгуштар келгенден баштап. Анан азыр менимче бир 6-7 бар болуш керек. Канча жыл болуп калды калдыңызга? 5-6 жыл болуп калды арман. 5-6 жыл болуп калды. Ушул эле колдонуучусунун экинчи суроосу: тамчы шүйдүр мырыңыздан башка бир да сапаттуу заманбап клибиңизди көрө элекмин, клипке анча маани бербейсиз го дейм дейт, чынбы дейт? Мен тамчы шүйдүрүмдү деле сапаттуу клип деп ойлобойм. Деги эле туура баамдаган экен, мен клипке деле чынын айтканда өтө басым бере бербейм. Туура, бирок тилекке каршы бул нерсе туура эмес деп ойлойм. Клиптерди көп көп тарттырыш керек. Түшүнөм, тарттырыш керек экенинчи. Бирок ошо эмнегедир чыгынып анан кийин бир мүмкүнчүлүктөр болбой жүрөт да, убак сааты чыкпай жүрөт да. Кийинки колдонуучубуз Лунтик деген экен: мен сүйгөн Карагат фильмин тарткан режиссер Руслан Машрапов менен келишпестиктер болуп таанышып кеттиңиз беле дейт, ошол чынбы дейт? Тартылышы 7 айга созулуп кеткендигин мен ошо Руслан сенин айыңдан деп ошодон көрүп, менде ушундай бир катуу айткан сөздөрүм болгон ал жерде. Анан кийин Руслан өзү иштесе чыгармачыл адам катары жакшы иштейт, бирок жанагы кичине жерлерден жоопкерчиликтүү болсо дагы, мындай пунктуалдуу болсо дегендей, мына ушундай нерселер болсо мен ойлойм Руслан экөөбүз дагы көп кинолор тартабыз. Кийинки суроосу: актердук даребетиңиз тууралуу кандай сын пикирлерди уктуңуз? Алдын ала чоң рахмат. Мен өз негизи актердук дарабетимди билем, жакшы эмес, жакшы ойной албайм, чын айтыш керек. Анан ошон үчүн кийинки кинолорду жазсам дагы сценарийин өзүм жазып, өзүмө оңоюраак кылып жазышым керек да. Ошондой деп түшүнөм мен. Кийинки суроосу: актриса Назира Бердугулова менен Сулжа менен роман болгон дешет го, ошол чынбы дептир? Назира өзү абдан татынакай сулуу кыз, бирок Сулжа менен роман боло тургандай ал менин тайтымдай кыз эмес да. Туура эле жооп бердим да. Анан кийин бул жерден ал деле терекпеш керек, ал деле билет. Экөөбүз мындай ал жактан баягы эме кылганда мен өзүнө деле тамашалап айтам ошо. Мармеладка дейт. Сизди кызмат абалынан пайдаланып көй иштерди бүтүрөт деп уккам да бажы жагынан дейт, ошол чынбы дейт? Эми бажыда мен кызмат абалынан
пайдаланды да мен чоң кызматта болгон жокмун. Ал жерде бир посттун гана башчысы болдум. Өмүрүмдө мындай мамлекеттик чоң кызматка келгеним, азыркы кыргыз патентке келгеним болду да. Мен базада чын айтканда каалаган күндө дагы колуман келбейт эле эсеңиз. Бүгүн башкача бол деген чыгарманыз эмне үчүн, кандай маалда жазгансыз? Бул суроолор кайрдан алып чыгып атасың? Эмеге бир форумга берип турбу? Ушундай да ыр жазасың дегендер болот кээ бирлерчи. Бирөөлөр ой окуу ушул эң укмуш ырым ушул экен дейт да. Кээ бирлер бул ырым уят экен дейт. Мага окшогон ойлойм да, бир ырчы болуш керек, огончу болуш керек ыр жазган ушулардын баарын ырдаган да. Анан баарыбыз эле окшош болуп эле анан кийин жылдыздардын арасында сүйүүлөрдү ырдап калсак дагы болбойт. Мага окшогон бир мындайча айтканда орустар айтып аткан тырмакчанын ичинде неудобный, неудобный бир ырчы болуш керек, огончу болуш керек. Анан кийин мен дагы жашоого акылмар болуш керек деп ойлойм да. Биздин дагы убакыт аягына келип жетти окшойт. Суперинфо гезитинин окурмандарына, анан суперстандарттарга, өзүңүздүн көрөрмандарыңызга каалоо тилектериңиз бар чыгар. Чоң рахмат. Мен бүгүн чын айтканда абдан кубанычтамын. Телефон менен абдан сүйлөштүк. Өзгөчө бул форум менен да өзгөчө сүйлөштүк. Мен мынча суроо болот деп ойлогон эмесмин. Мен айтканда чынын айтсам азыр чарчап калдым сүйлөп. Мен мынчалык бир күндө мынчалык сүйлөйм мен жумушта дагычы. Мен бир жумалык сөзүмдү сүйлөп койдум окшойт. 2-3 сөз менен эле түшүндүрөм мен жумушта делечи. Көп сүйлөгөндү жаман көрөм, бирок бүгүн ушунчалык баягы жакшы суроолор келиптир. Ошон үчүн сиздердин да жамаатыңыздарга, эмгек жамаатыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Ишиңиздер ийгиликтүү болуп, зоболоңуздар бийиктеп, ушундай бизге окшогон чыгармачылык адамдар менен ыр көрөрмандардын ортосунда көпүрө болуп жүрө бериңиздер. Ал эми биз мына ошол татыктуу болуп иштерди кылып, эмгектенип биз дагы аман болалы. Сиздин дагы түз эфирге убактыңызды бөлүп келип бергениңизге чоң рахмат. Мындан ары чыгармачылыгыңызга албан-албан ийгиликтер тилеп рахмат. Бек мырзаны алгач түз байланышка чакырганыбызда 1 саатка эле убактым болот деп макулдугун берген. Кийин 2 саат бөлүнүүнү чечти. Бирок байкаганыңыздардай эле жыйынтыгында биздин студияда отуруп, туп-туура 3 саат байланышта болуп, өзүңүздөр баамдагандай түрдүү эмоцияга батып кеңсебизден узап кетти. Тамчы тамчы, тамчы шу.